Спортко акча коюуга Ajin-X-Bet'ти сунуштайбыз. Ajin-X-Bet'те коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң пополнить счет дегенди басып туруп Ajin-X Money KG аркылуу Анварга кайрылып балансыңызды толуктап алсаңыз болот. Ajin-X-Bet ишенимдүү букмекер. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда парламенттин күн тартибинде программасы башталды. Бүгүн күн тартибинде негизги маселе катары айрым өкмөт мүчөлөрү ант берди. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эсеп палатасынын жылга карата отчету угулууда. Анда эмесе ушул жана башка суроолор боюнча айрым депутаттарга суроо салабыз. Эсеп палатасы отчет берип атат. Ошондо сиз бир катар суроолорду узаттыңыз. Мындай канааттандырбай турган жактары эмнеде болуп атат? Азыр мына гос органдар деп, министрликтер, тармактар деп айтып атабыз бардыгычы. Мен ичинен билем ситуацияны. Азыр баардыгы кагаз менен эле алек болушуп атат да. Ошо текшерүүлөр менен алек болушуп атат, анан суроолорго жооп берүү менен алек болушуп атат да. Мен өзүм депутатмын, бирок кээ бир министрликтерге ушунча көп суроо берет экен, тигилер 16 000 баракта жооп беришип атат. Туура эмес да. Аны мен кесиптештериме айтып атам. Анын башка жагынан ошол эле текшерүүчү органдар көп биздечи. По каждому факту кайра текшере берет экен да. Анан мен ошого мына эсеп палатасынын төрагасына айттым. Биз укук коргоо органдар менен меморандум түздүк. Биздин текшерүүлөрдү материал кылып тигилер иштетсин депчи. Ошондой айтты. Анан мен ошону санын айтып коюңуз деп ошого суроо бердим. Азайдыбы текшерүүлөр депчи. Мен текшербесин деген жерим жок. Текшерсин, бирок бир счетный палата жакшына текшерип, ар тараптуу карап, бүт финансылык жанагындай нарушение болобу, хищение болобу, баардыгын текшерип туруп, ошол материалды кайсы орган сураса, ошолорго берип турса болот да. Анын өздөрүнчө тигилер проверка уюштуруп, бияктан проверка кабат биринин үстүнө бир проверка болбосун деген оюм жеткирип атам да. Улукбек мырза 3 жыл бүгүнкү күндө 3 ай болуп иштеген. Ошо кандай реформалар жасалды? Биринчиден, экинчиден жаңы келип ишке киргенде мен бир суроо бердим да. Выборочно деген эсептөө палатасынын мыйзамында выборочно деген бар да. Счетный палатанын эсеп инспектор барып текшерип кеткенден кийин анын үстүнөн дагы бир арыздары түшүп, ошол эле финполиция текшерилсе, а жерден нарушениясын таап чыкса финполиция, ошого айтканда инспектор жоопкерчиликке тартылыш керек. Анткени 1 жылдык ишмердүүлүгүн госучреждение текшерет да. Ошон үчүн ушуну оңдоп түзөп алып келбейсизби? Биз жогорку кеңештен колдоп берели деп айткам. Тилекке каршы 3 жыл 3 ай болду, бирок бул ишке ашырыла элек. Анан мен 2016, 2017, 2018 жыл отчетун карап көрдүм. Негизинде 3 жылга салыштырганда текшерүүчүнүн предписаниясы азайыптыр. Бул биз үчүн жакшы нерсе. Рекомендация көбөйүптүр. Бул да жакшы нерсе. Алдын алуу дегенчи. Бирок предписаниянын текшерүүчүнүн процентовкасы түшүп кеткен да. Анткени, например, 2018 475 предписание жазылса, ошонун текшерилүү аткарылышы исполнение деп коебуз 38% гана түшүптүр да. Бул төмөн түшүп кеткен. Ошон үчүн мен муну сурашым керек. Эмне үчүн мындай ошо өзүңөр жазган предписанияны аягына чейин текшерүүнү аткарган жоксуңар деп. Негизинен эсеп палатасы кандай иш алып барыш керек? Эмне кемчиликтери, кандай жетишкендиктери бар? Эми эсеп палатасынын отчетун караганда негизинен жакшы иштерди алып барышканда, бирок мени бир кызыктырганы булар ошол айыптарды, финансылык нарушениялерди тапкандын ордуна ошолорду мындай как рекомендация түрүндө алдын алуу жолдорундагы бир алып барса жакшы болот эле да. Бул жерде эми чындыгында эле ошо кээ бирде ушу билбестиктен жасалган финансылык нарушениялар дагы болот. Ошолорду булар өздөрүнчө бир методический указание менен брошюраларды чыгарып, алдын алуу иштерин да. Анан кийин булардын баягы тапкан ушу мамлекетке тапкан зыяндары, мисалы мына былтыркы жылы 18-жылга караганда, 17-жылга караганда почти 1 миллиарддан ашык мыйзам бузуулар болгон экен да, эсеп палатасы таап чыккан. Анан ошол акчаларды негизинен көбү бул
жеке адамдардын эсебинен эмес, ошол бузган ишканалардын эсебинен акчалар кайтарылып калганда, чындыгындачы өзү негизинен ошол акчаны бузган адамдардын мисалы чөнтөгүнөн кайтарылса, ошондо бир туура болот эле деген ойлор пайда болот да бизде. Анан булардын анализ жүргүзгөндө ошол ишканаларга бюджет мекемелерде жүргүзүп атканда ошо кылган нарушенияларды булар өздөрү ушу негизинен финансылык нарушенияларды ушу укук коргоо органдарына жөнөтүш керек да, негизинен баардыгын элечи. Себеби алар ошону талдап туруп, ошол боюнча иш алып барыш керек да. Анан кээ бир ошо чоң ишканаларда бузулган нарушениялардын ошо жетекчилерине бүгүнкү күндө ошол мисалы биздин премьер-министрге жөнөткөн материалдар дагы бар экен. Мени таң калтырганы ошолорго чара колдонбогондугу да. Себеби анча мынча ошо бузулган мыйзам бузууларга өз маалында чара колдонулса, кийинки жылдары ошолор кайталанбай аткан деген гана ой пайда болот да мендечи. Буга чейин биз комитетте карап чыгып канааттандырууга колдоо бердик. Себеп дегенде 18-жылга булардыкы 3,5 миллиард сом нарушение табылган. Onun içinden 2,5 milyon vasстановить etiliş gerek. 2,5 milyardın içinden где-то 75% bugünkü günde vasстановить etildi. Эми сунуш бизде общий эле жогорку кеңештеги көпчүлүгүнүн кайрылып аткан угуп атасыздар, кандай проблема, себеп дегенде текшерүүнүн үстүнө текшерүү болуп атат деп. Анан айыл өкмөттөрдө көпчүлүгү уже бухгалтерлер иштегиси келбей калды. Себеп дегенде бир текшерүүнүн аркасынан 3 текшерүүчү келип атат деп. Ошого мен сунуш кылдым эле, өкмөткө дагы парламентте дагы ушундай сунуш кылайын деп атам, ушу текшерүүнү азайтуу. Себеп дегенде 2 жылда бир айыл өкмөттөрдү текшере турган болсо, ошо эсептөө палатасынын табылган нарушениясынын предписаниясы боюнча укук коргоо органдары же болбосо бир правоохранительный органдарга өткөрүп берсе, ошолор ошонун негизине караш керек да. Анан кийин көпчүлүк эле бирөөлөргө жаздырып алып барып текшерип атпайбы көпчүлүк. Анан экинчи сунушум мен буларга жанагы строительный компаниялар боюнча мамлекеттик садик куруп атат, мектептерди курулуп атат, жана башка больницалар курулуп атат. Ушуларда көпчүлүгү акчаны алып туруп, анан кийин ошол куруп аткан компаниянын параллельно өздөрүнүн частный домдорду куюп, көп кабаттуу үйлөрдү куруп сатып аткандар бар. Ошолорду бир жакшыраак караса, себеп дегенде мамлекеттин акчасын алып 2 жылда неосвоенный акчалар, ошо мектепке иштеле турган акчалар иштелбестен бүгүнкү күндө өздөрүнүн кызыкчылыгын ушуларга бир генеральный прокуратурадагы Финпол ошондой эле эсептөө палатасына мен бүгүн ушундай сунушту берейин деп атам. Ошолорду иликтеп чыгып, кайсы жылдан бери кандай болуп атат. Мисалы үчүн мен чүйдө билем 300 миллионго жакын акчаны неосвоенный жүргөндөр болду. Ошондой эле немеде Ош облусунда дагы бар, больницалар бар. Акчаны алып 1 жылдан бери неосвоенный мурунку жылдардыгын билем ушундай. Ошолорду жакшы көзөмөлгө алсак, ошондо гана биздин строительный компаниялар таза иштейт деп ойлойм да. Кыргыз Республикасынын эсеп палатасынын отчету каралып атат. Негизинен кандай иштер аткарылыптыр, баяндамада кандай жетишкендиктер айтылды, деги эле сиздин сунушуңуз кандай болот? Негизи 2018 жылдын отчету болуп атат эсептөө палатасында. Бул жерде баягы мыйзам бузуулардын саны азайганы бизди кубандырат. Мындайча айтканда, мурдакы жылда 2 жылга караганда быйылкы баягы мыйзам бузуу азайды. Бирок ошол мыйзам бузулгандын баягы толуктоодо жана аткарууда жумуш начар жүрүптүр да. Аны биз белгилеп кеттик. Андан сырткары ошол бүт мамлекеттик, көбүнчө мамлекеттик ишканаларда ошол финанс менен иштеген, ошол эле бухгалтериясы жана башка кызматкерлердин баары профессионалдык деңгээли төмөн болуп жатканы өкүндүрөт. Андан сырткары ушул эсептөө палатасынын баягы штаттык бирдиги аз болгондугу, анан баягы бул сөзсүз бул айткан себеби баягы текшерүүгө бул баягы сапаты начар дегенди билдирет. Бир чоң ишкананы 9-10 күндө текшерүү деген, анан 150 миллиард сомубузду 150 биздин аудитор же ошондой эксперттер текшерет деген, бул баягы мындайча айтканда физикалык жактан да баягы мүмкүнчүлүк жок да. Ошон үчүн бул жерде баягы текшерүү маалында, ошо аудит кылган убакта баягы сапаты начардык болуп эсептелет. Андан сырткары ошол бир топ маселелер көтөрүлүп атат. Ошол булардын негизги милдети ошол биздин бөлүнгөн акчанын мыйзам бузуулардын алдын алуу.
А биздики барып мыйзам бузулгандан кийин эмес, мыйзам бузууларды алдын алса жакшы болмок. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер күн тартибинде программасын көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.